Kurmattuu el jurt, sizlerde egemendik bayramıñızlar menen kuttuktap, ушу egemendikке арналган ырды окуп берүүгө уруксат этиңиздер. Байыртадан баа берген батыш чыгыш, сыйга сыйбыз, сыйрыганга ач кылычпыз. Кылыч менен бешикте бир бөлөнүп, кылым кырккан кыргыздын урпагыбыз. Архивине тарыхтын илингенбиз, билингенбиз, кээде ийилгенбиз. Кыл чайнашта, кыргылчакта, көктөн шумкар шаңшыганда кайрадан тирелгенбиз. Биздин эгемендик өзүбүзгө куттуу болсун.